Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн мен сиздерге жалпы 60 баштан ашык абердин ангус породасындагы бооз, анан торпоктуу, музоолуу уйларды көрсөтүп беремин. Көрүп туруңуздар, мен учурда Чүй боорунамын, Сокулук району, совхоз Фрунзе деген айылда. Мына ушул жерде экиге бөлүнүп турат. Могул жакта 50 баш бооз, 2 жаш, 3 жаш ангус уйлар бар. Мына көрүп турасыздар өзүңүздөр дагы кандай уйлар экенин. Акырын айланып кирип көрөйүн, туугандар. Арасында мондай букалар дагы бар, жалпы башы беш баш бука. Могу жакта бооз, 2 жаш, 3 жаштагы ангустар 50 баш. А могу бетте болсо, туугандар, азыр кирип көрсөтөмүн, 12 баш музоолуусу бар, ошолор дагы сатылат. Бир четте маалыматтарын берейин, сиздер көрүңүздөр. Мына жаткандарын көрдүңүздөрбү, кандай сонун уйлар! Бооз экени мына курсактарынан көрүнүп турат. Козгоп, козгоп туруп көрсөтөйүн. Мына могу жакта болсо музоолуу уйлар, туугандар. Ушу экиге бөлүп көрсөтүп койгон. Биринчи эң маанилүү маалымат: через банк алганы, документтери бүт баары даяр, ал жагда кыжалат болбойсуздар. Эгер тактап сурайын десеңиздер, ээсине чалып суроолорду бере бересиздер. Мына көрүп коюңуздар, эң жаштар мына 2 жашка чыгып аткандар окшойт, а 1,5 жаштыктар. Ошолор менен 50 башпы? Ошолор менен 50 баш. А мына чоңдору 3 жашарларбы? Мыналар 2 жаш, 3 жаш, туугандар. Мына чоңдору бүт бар бооз экен, кандай сонун уйлар, көрүп турасыздар. Анда эмесе маалыматтарын бир четтен баштай берейин. Мынау бооздорду канчадан коюп аттык элек 50дү? 270 000 сомдон ушуларды коюп атат, туугандар. А мына ичине кирип, аралап, сиздерге көрсөтүп берип атам. Полторашкалар качып калганбы? Мына полторашкалар дагы качып калыптыр, туугандар. Мына ушул уйлар, булар совхоз Фрунзеде турат. 270 000 сомдон деп коюлду ушул дүң баасы, 50 баш, туугандар. Анан өзүңүздөр чалып сүйлөшө бересиздер. Мына ушул абердин ангус породасындагы бооз уйлар, кунажындар сатылат, туугандар. Совхоз Фрунзеде 270 000 сомдон, через банк алганы, документтери бүт баары даяр. Ушул жерден келип, көрүп ала бересиздер. Букаларын болсо келишим баада, бирок 300дөн дедиңиз, примерно ушул 300 000 сомдон болот экен. Кыскасы, дагы өзүңүздөр сүйлөшөт экенсиздер. Бешөөүн аласыздарбы, бир бирден аласыздарбы, бул жагын өзүңүздөр чалып сүйлөшөсүздөр. Мына ушул букадан беш баш бар экен, бирөөсү бир аз кичирээк экен, мына жүрөт. Кыскасы, экөөсү могунун ичинде, бирөөсү тээ музоолуу уйлар жакта, экөөсү сарайда дейт, туугандар. Мына ушул уйлар, бир көрүп коюңуздар, ден соолуктары аябай жакшы экен, машалла. Мен азыр экинчи тарабына келдим, 12 баш музоолуу уйларды көрсөтүп беремин. Мына ушундай уйлар, туугандар. Арасында жаш букалар дагы бар, ал өзүнчө. Бирок мынау 12 баш музоолуу уйдун 12 баш торпогу бар. Анан ичинде эки чоң букасы бар. Музоолуу уйлар мына ушулар, туугандар. Жатышын көрдүңүздөр, турушун көрдүңүздөр, мына тоютуну көрдүңүздөр. Булар 320 000 сомдон. Булардын дагы, туугандар, жана через банк алганы, бүт баарынын документтери бар. Мына музоолору могу жакта жатат, туугандар. Мына. Ушул жакта аралап жатат. 12 башы музоолуу экен. Мындай кунажындары тууган, мондай чоң уйлары тууган. Мына. Эки баш букасы бар, 300 000 сомдон, туугандар. Булардын дагы документтери болот. Эме через банк алсаңыздар. Мына буканы көрдүңүздөр, кандай сонун бука. Бул уйларга азыр чөп салды. Чөп жегенини бир четтен көрсөтүп коем. Көрүңүздөр. Мына ушул уйлар, мына мынау чоң бука, туугандар. Көрдүңүздөр, мына бука. А могул жакта уйлар. Көздөрүн карап коесуздар, жана көзүн ак баскан, баскан эмеспи, анан мына оозунан шилекейи куюлабы, куюлбайбы, ушул жактан бир карап коесуздар. Мына ушундай, туугандар, мына гигант уйлар, көрдүңүздөрбү? А так ден соолуктары мына чөп жегенден кандай экени көрүнүп турат. Анан могу уйлар өтө эттүү экен, сөзүнүн ачыгычы, мына өтө эттүү, эттүүлүгүнө өтө көз тийбесин. Совхоз Фрунзеде турат. Баалары мына ушул могу клетка 320 000 сомдон, могу клетка 270 000 сомдон, туугандар. Могу болсо музоолуу уйлар 320 000 сомдон, через банк документтери болот. Анан беш баш буканын баасы 300 000 сомдон. Кыскасы, мына бооз кол музоосу жоктору 270тен, музоолуулары 320дан, букалары 300дөн.